Коробка менен. Bugungi kunda kecha o'sha o'zimiz bilan birga 100 ming bitta furada 100 ming gul olib keldik. Hozir u gullarni o'sha ko'rib turibsizlar, ekishlarni olib bormoqdamiz. Yana 400 ming gulimiz o'sha bu gullar ekilish bilan ortidan kelishni boshlaydi. O'sha 30 nafar xodim bilan shu gullarni o'tkazib, ekib, ko'kalamzorlashtirgan keldik shu yerga. Kelajakda ham bu nafaqat bu aynan obodonlashtirish yoki mana shu gul ekish bilan, balki boshqa sohalarda ham birgalikda, hamkorlikda, do'stlikda birgalikda ish tashkil qilib, shunaqa hamkorlik rishtalarini, do'stlik rishtalarini yana ham mustahkamlaymiz. Bu yoqda. Yo'q, manimdan. Yo'q, o'shanda. Буга чейинки болгон биздин Бишкек шаарынын мэри Наманганга болгон иш сапарынын негизинде Наманган тараптан биз Бишкек шаарына 500 миң гүл белекке берилген болчу. Бүгүнкү күндө ошол Өзбекстан тарап гүлдөрдү белекке берип, өздөрү жактан жумушчу күч менен камсыздап, ушул жерге бизге отургузуп беребиз деп убада берилген. Ошол жумушчулардын да 30 адам келди. Мына биздин кызматкерлер Өзбекстандын кызматкерлери менен кошо биргеликте иштеп, тажрыйба алмашуу иретинде болуп атат. Айырмачылыктар бар экен, кызматташтар дагы мындан ары дагы күчөйт деген ишеничтебиз. Такырым so'raydi.